Саламатсыздарбы, жазуу занасынын башталгыч класс мугалимдери! Сиздерди башталгыч класс мугалимдери үчүн уюштурулган райондук деңгээлдеги семинарыбызга чакырабыз. Биздин негизги темабыз улуу педагог Конфуций айткандай: «Уктум, унуттум, көрдүм, эстедим, жасадым, үйрөндүм» деп аталмакчы. Ал эми ачык сабактарды өтүүчү мугалимдерибиз: керемет окуу боюнча үчүнчү класстарга Даут Акунова Нуржан, төртүнчү класстарга Кайназарова Тумаргүл, мекен таануу сабагы боюнча Ай билим программасын пайдалануу менен биргеликте экинчи класстарга Мийманова Жупаргүл, төртүнчү класс ата энелери үчүн Ата энелер мектеби Эргешова Толгонай жана Москва энелер мектебинин лидери Каратаева Нургүл, окуучуну окутуудагы ыкмаларды Садирова Үрүлбү жана Чийбулова Үлбү, бир окуубуз долбоорун Тагаева Назгүл жана Нурланбек кызы Айтурган, «Өзгөчө менин балдарым» темасында Нурланбек кызы Улутан класстан тышкаркы иш чарасы менен аяктамакчы. Келип, жаңы ыкмалар менен таанышып, өзүңүздүн билимиңизди өркүндөтүңүз. Биздин дарек: Ана Кызыл айылы, Арзыбай Өмүрзаков атындагы №57 орто мектеп. Семинарыбыздын болуп өтүлүүчү күнү 10-март, башталышы саат 10:00. Баарыңыздарды күтүп калабыз.